Мурастар калган жок. Айрыкча Эстебес атабыз Токтогул Алымкул мына ушул аксакалдарды оозунан түшүрчү эмес. Токтогул атабыздын карылык жөнүндө ырдаганын балдарга насаат, үлгү катары ырдап кеткенин биз ушул Эстекем, Тууганбай, Ашыкем аталарыбыздан уктук. Ошо Токтогул атабыз 70 жаш таяп барып калган кезинде, анча мынча карып калган кезинде комузга кол ойнотуп чертип, анан азыраак арман кылып, мындай деп ырдачу экен да карылыкты. Ой, эргип, эргип, бир кезден эргип, бир гана черткени, Токтогул экте сакал агарып, мен азыр эсилде эле жаштың жоктодум. Ителгин куштай күлгүн жаш, эстесем экинчи эле келбей токшодуң. Бир кезде кайрып, бир гана черткени, Токтогул кара сакал ак болуп, мен азыр кайран деле жаштың жоктодум. Карчыгаңа куштай күлгүн жаш, кайгырсам кайра деле келбейт окшодуң. Бир кезден ак балаң элем балкайган, ошондон ак кебездей даңкайган. Ар түркүн сулуу кыз келин, тетигиң ардагым током экен деп, мага алыстан карабы шаңкайган. Андагыңы жаштын бири жок, азыр аксакал болдук картайган. Алтын жаштын барында тим элең ак үйгө жаккан шам элем. Адырдаган агырчын тал элем. Ак жибек кийген селкилер ары тур десе болбостон, асылып бир сөз айтчу бал элем. Андагы жаштын бири жок, азыр адырдан оттоп мал болдум, агала сакал чал болдум. Баягың ак жибек кийген селкинин алтымыштан бирөө жок, а түгүл алганым таппай зар болдум. Кезегинде байкасам ай, ошо керүүдө кырчына тал элем. Келин кыздын жанында тим эле көп сүйлөгөн бала элем. Бул кезекте карасам, кебимди таппай дал болдум, керүүдө гана оттоп мал болдум. Келин кыза түгүл бул кезде капырай кемпирим таппай зар болдум. Эсилде өмүр күлгүн жаш, шашып кетип баратат, токто десем карабай качып кетип баратат. Эй, кел абышка дегени кемпирлердики жаныма да батып кетип баратат ай. Андан экели тилим сүйлөсүн, экели тилим өзү жок, азыр эңсегене добуш үндөсүн. Эсил жаным өткөн соң эстеп келип ким көрөт, а тоңок токоңдун эңилчеге баскан мүрзөсүн. Тайкы бир тилим сүйлөсүн, баштагы тилим өзү жок. Азыр балдырак добуш үндөсүң. Кайран жаным өткөн соң кайгырып келип ким көрөт? Токоңдун кара чымгана баскан бүрзөсүн. Ой, алтын жаштын барында биз болдук алты сан элдин эрмеги. Жараткан Теңир кайралган биздей жаратылышы пендени. Асыл жаным өткөн соң, айлангыс жайга кеткен соң, алты айланып таппайсың, атүгүл зарлап какшайсың, балдар аккуунун өтүм мендегиң эй деп ырдачу экен. Эми.